Ушуну анда могуларды бүгүн алдыргыла эмечи. Бүгүн, эртең жаз келди эми, кудай кааласа, кар жаабайт. Мына үйдүн бурчунан көрдүңөрбү, до конца мына бир квадрат жерди бербейбиз, түшүндүңөрбү? Бир квадрат. Ушул жер 30 жылдан бери эле турат да, көрдүңүзбү? Ай. Мына жарымын сатып берип. Жантөрө Сатыбалдиев, ал добрый киши, алчы мындай сүйлөшсөк, берет жердичи. Элге берет да, бизге бермек беле? Садик курабыз, мектеп курабыз. Мен түшүндүм. Так, муну мен өзүм жасайм. Могу көчөнү уже проект акчасы бөлүнгөн, 7 километр 400, бул Минтранс жасайт. Өзүңүз сүйлөшө бериңдер, өзүңүз жакшынакай болуп сүйлөшүп эметип. Мына кичине ары карай тарттырып коюш керек экен же бир жолу эме кылабыз, а? Жерлерди бүт тазалаганбыз өткөндө. Ооба, өткөн тазаладыңыз бул жерди, тете кичине калыптыр, а? Нар жак. Ооба, бул жерде эки госакт бар, эки госакт бар. Ошону Адилет, тактап бер, тактап бер де. Буларга эми бул мыйзам салганда карап көргүлө. Эми эмеле турган болсо, жер берели, земельный участок, а болбосо карайбыз да, сотко берип алабыз да. Мына жолдун проекти. Ооба, проект, ооба. Алар тендер бүтүп, өткөндө уже геодезисттер атып баштады уровеньдерди. Бул жерде Минтранс жасайт. Ооба, Минтранс 7 4. Иә. 7 4, 7 километр 400 метр. Ооба, шаардын бир квадрат дагы жерин бербейбиз, Самирбек баш, түшүндүңүз да? Бир квадрат. Сатпайбыз. Ооба, сатпайбыз дагы, бербейбиз дагы, иштетпейбиз. Жакшына кылып карап коебуз, турсун. Биз иштетпесек, балдар иштетсин, биздин балдар иштетсин, неберелер иштетет, кереги жок. Жер күндөн күнгө кымбаттайт да, день за днем дорожает. Баягы. Так, могу көмүрлөрдү кандай кылабыз? Мамед. Иә. Сезон бүттү, азырча жыйнап кетишет. Сезон бүттү, а? Все. Бүгүн түн уже өчөт атат. Ооба, могу жер биздики да. Муниципальный. Мурда Волчья деген базар болгон. Так, ооба. Так, ушул жерди кандай кылсак? Мына паркка кошуп коелу, каерге чейин эме мына биздики? Иә. Буга чейин муниципальный. А, андачы могу до конца алып келип койбойлубу? Эртең азыр кыш түшсө дагы мондай бардак болот да. Болот. Хорошо, ушуну анда могуларды бүгүн алдыргыла эмечи. Бүгүн, эртең жаз келди эми, кудай кааласа, кар жаабайт. Булардын баары алайлы дагы, тетиякта мына забор кайсы жерге чейин? Мына забор могу ажагына чейин биздикиби? Иә, могу биздики, иә. Так, оборона. Бул азыр тротуар мындай кетет, туурабы? Мына тротуар тетияка чейин барат. Могу машинени алдырыңыз, могуларды эметсин. Тротуар мондай кетсе, бияк зеленый зона болуп кете берсин. Ооба. А тетиякчы? Аяк частный кызыктай бар окшойт даже. Жеке менчик, а? Абдыбаевич, кандайсыз? Кечээ бүтүрдүңүзбү иштерди? Өзүңүз барып контролдон, ооба. Просто азыр мына биздин тазалык да бошобой атат, зеленхоз да бошобой атат. Балдарчы өздөрү кырк, ооба, өздөрү кыркып ала берсе, катуураак туруп бериңиз, макулбу? Буларды алабыз. Тетияктан бир жолу алып коюш керек анда могу навестердичи, я. Мына кара, мэр, вообще бардак да. Буякта да сквер бар да. Бул жерде да сквер бар. Мына көрдүңүзбү, могул, иә. Буларды дагы алып атабыз. Могуну алдырткыла, могуну алдыртып. Так, мына көрдүңүзбү, мына могуларды дагы алдырып, мына сквер до конца могу чейин келсин, а тротуарды калтырып туруп. Могу дагы тетиги могу зданиянын стору менен анда могу жакта алыш керек экен, пол тазалап. Көрдүңүзбү мына? Ооба. Аркылар дагы, наркылар кандай болуп калат? Аларды карап чыгабыз. Иә. Документтеричи. Азыр биз расширение болобу бияка бир полоса? Расширение болбойт. А, болбойбу? Ну, обочиналар менен жасайт. Так, тигилердин баарын алыш керек, балдар. Тиги фасадтарын алып, фасад оңдош керек, мына единый вид кылыпчы, Азамат Каныбекович, көрдүңүзбү? Могуларды дагы оңдош керек, жакшынакай кылып. Могу дагы козырегин алып. Жакшынакай кылып, единый вид кылып оңдогула, макулбу? Дизайн код жасап берсеңер. Тет комокту алгыла. Так, могу вагон алынсын, а? Жарайт, могу. Ай, контейнер. Могу жерде кичине бир порядок кылып коюш керек экен. Балдар, кара, бардак. Так, Нурсултан. Нурсултан. Кана, Эшмамбет каякта жүрөт? И, көрдүң, а? Ооба. Сен бөлүм башчысың да. Бөлүм башчысы. Мына, могуларды алдырасың, могу тазалатасың, могуларды баарды Замирбек баш тазалап берет балдары менен, сиз благоустройство, түшүндүңүзбү? Могуларды аласыз. Мына кара, эскириңиз жетип калыптыр уже. А, кандай, жакшысызбы? Так, мына оборона, машинаны алдырып коюңуз. Так, тет ягында мына балдар. Мына. А, мына көрдүңүзбү? Мыналарды. Ооба. Осыға қарайды да, солар бұны бардың немесіге натай қылдырған екен. Жок, алынсын. Оларға да айтып, Ооба. алдырсын. Мону алдырасыз. Могу бакты. Дала бүгін сыртқа тұрған болып жатыр. Ооба. Қолына ала тұрған болды. Эшмамбет, түшүндүң, а? Могу эмне болгон экен? Мына қайырмахана бар да, мынау осы немесі. Бул жерде кичине бир порядкалаш керек экен, кара. Бул эмне болгон? Насосныйбы? Насостың ошонда бир нерсе. Анда жолдон жылдырсын, тетен ыйрак жылдырсын. Көп дарақтарды алып тұршаққа жылдыр. Ооба. Те албай эле жылдырса болот, тет жака. Жылдырсын. Оңдоп коюш керек. Ооба, сыртын оңдоп, кара, уже диспетчерский пункт дейт. Кара, эскилиги жетип уже жарабай калыптыр. Ар жака жылдырсын, оскай, мына кашаларын дагы алсын, макулбу? Остановкадан башталат да, биз буларга карай берели, осунун өзүн айтабыз да, алгыла деп. Ооба. Ушундай команда болду деп. Ооба. Так, мону кара, Эшмамбет. Мону кара. Буну бүгүн ала турган болду. Себеби мынау. Мына кара, эскилиги жетип жарабай калыптыр. Могу чейин алып тазалап бутап коелу, мону кара. Турман бир сире ретке Я. келтиребиз. Ооба. Формовка кылып ретке келтиргиле, макулбу? Минтранс мына жолду төрт катар кылабыз деп, мына жерден расписканы башташты да. Жолдун боюнда дарактар бүт жылып атат. Ай. Баягы үйлөргө отметкаларды коюшуп атат. Мына сунуп турган жерлергечи отметканы коюп коет. Кийин нереден неме кылып турасыңар деп атат да, шуну. Ооба, чалды, айтышты уже, башташты уже. Дарактарды жылып атат. Ай. Так, мореки козерогун дагы. Даврек Башевич, көрдүңүзбү мына? Тет үйдүн сторона чейин алдыргыла. Өзү линия застройка тиги болсо керек, а? Карайлы. А, мына. Кара. А, Тосуп алыптыр да, по-моему, мына забор чыгып алган окшойт. Көрүнбөй жатат. Ооба, могу тетиги бурчту да калтыргыла. Мына кара. Көрдүңүзбү? Мынаны алып. Ооба. Тетиги мына кусокту алгыла да, могу кара. Канча? Я. Мына. Мына канча? Эй, айнек. Жолчулар неме кылып отметкасын берип кеттилер. Это оны остановканын бурчундагы зданиясынан 3 метр бул жака. Ооба. 3, 3. Ошондо 3 болгондо моундай эме зданияга эме болот да. Өзүнө калат. Мына ушул Новокатский көчөнүн оң жагы Жапалак, сол жагы Төлөйкөндүкү да. Төлөйкөндүн немеси, Төлөйкөндүн айылдык аймак башкармасынын полный ошол өтөт. Эй. Так, могу бурчтарчы. Бу жактан да 3 метр жылсак керек, а? 1 метр. Я. А, 1.10. Ушуну катуураак көзөмөлгө алыш керек. Эмичи, кечээ эме жанагы жолчулар чалды. Ушуну 1.10 эмес, кичине бир жылдырып коюш керек деп, прям 1.10го такабайчы. Кете 1.5 жылдырып коюш керек, кичине кеңирээк болсун. Азыр лоток мына жерде, лоток зеленый кичине болуп калат да. Мына көрдүңүз, 1.20. Кете 1.5 кылып коюш керек да. Я. Ооба, запасы менен. Өздөрүнө эле жакшы. Бу ишканага дейм, а? Я үйлөр бу. А. Эмес, үй. Жашоочулардын үйү. Жаңы бүгүн обедтен түнү кыдыралы мына. Ооба. 200дөн ашыгыраак арча бар экен да. Бул жер тезирээк жасаш керек, тезирээк. Жол башталып атат да. Уже немелер дарактарды жулуп таштап. Дарактар ладно, мына ээлерин айтыш керек. Ооба, ээлине дагы айтты. Дарак өстүрсүн. Булар нерсе коюп берди да, мындан мындай деп. Ооба. Сен түшүндүрүү иштери жүргөн. Эл түшүнүш керек, угуш керек. Ооба. Арзу паркке чыгып турат, э, бул. Ушул бурчу чыкканга окшоп турат. Я. Я. Кызыл китеп алып алган. Эми кызыл китеп алса, могу эмесин, расширение боюнча расходту. Эгер проектке кирип калса, эмне кылабыз, карап туруп замен кылып беребиз мыйзам боюнча. Проектке кирбесе, кичине нарыраак деп документин карап беребиз. Могу жол каяка кетет? Экинчи айылга кирип. Экинчи баягы кайрмадан. Наркы Осмоновго чыкпайт, э? Осмоновго чыкпайт бул. Мына кайрма, баягы кайрмага барып такалат да. Мону да карап коюш керек экен. Кара, мына. Мына, көрдүңүзбү? Расширение болот. Могу зданиянын бурчун карап, мына, көрдүңүзбү, мыналарды баардыгын. Мына, кара. Бул боюнча түшүндүрүү иштери жүргөн. Муну алдырабыз да. Муну асфальтты жаңы басканда бул. Так, Заурек Башевич, мына, көрдүңүзбү навести? Эскертип бердик. Ой. Ооба, эскертип берип, бул жакты тротуар менен жана канализацияга место калтыртып, заборлорун буздуртканбыз. Күзүндө өсүкчү. Как раз тротуарды караш керек экен да. Могу жактагы чыккан го дейм, э? Бул жактагы. Тети, бул сиздин территориябы? Ооба, биздин территория. Мына, ограждение алдыртасыз. Түшүндүңүзбү? Алдырып. Немеси, баягы канализация менен ушул жактан кетет. Тротуар эскертип бердик. Мына, анча мынчасын алдырып. Ага, хорошо. Айкен дейби, Мейкин дейби? Мейкин экен. Ошонун үстүнө мен сторун карап койгула, макулбу? Ооба. Я, Мектеп, Курманжановдор мектеп. Мектеп, э, бул? Мына, остановкада жыла турган болду. Ооба, бул жылат. Так, тиги эмечи, заборго жазылып турбу? Бияка эскертүүлөр берилген. Төлөйкөн эсебинен эскертүүлөр. Төлөкөн барбы бизде? Бизде бар. Сагын ака. Мына, 3-8 жылат экен могулар, кара. Я. 3-8 жылат экен. Почти 4 метр жылат экен. Заборлор мектептики жылдыра турган болду уже. Так, эмени. Көрөмүн. Так, Гарано. Нурбек Сенбаевич, мына, забор 3-8 жылат. Көрдүңүзбү, да, жазылып турат. Тапшырманы берсеңиз, батыраак кыймылдасын. Каникул иши жылдырабыз. А? Каникул иши жылдырабыз. А, жылдырып. Остановканын эсебинен жыла турган болду эле. Муну ким, биз каржылап беребизби? Жылбай калды дейт го. Я. Бул ким? Мына, айыл башы. Бул жака берген экен. Булар отметка бергенден кийин остановка тетиги магазинден кийин остановкага кирип чыга турган кылып жасайт экен. Ошого жылды. Бул жагы эмес. Мына, 40 сантиметр экен, а? Мына, забор эле алынат экен. Забор алынды. Я. Наркы заборду полный алыш керек да, көрдүңүз? Забор азыр наркы өтөлү. Могу таштарды алдырып койгула. Баяктар бардак экен, мына, көрдүңүзбү? Муну неме жүрүп атат да, стройка, баягы лотокторду коюп. Тротуарды баштап неме болуп атат да. Бүт немелерин алып келген. Заборлорду алыш керек экен, көрдүңөрбү? Ооба. Ай, я. Тетиги, ай. Бир менен барабар болгон. Ооба, мынакей, көрдүңүзбү? Каракоч. Мына. Эскертүү бергиле. Мына. Кадандан канча? 4 метр чыгабы, 3 метр чыгат, а? Жарым. 3,5. Мына баштап. Кадастр, эме, архитектор, көрдүңүзбү, да, жолго чейин буягы мына үйдүн стору менен кетсин. Я. Муну тазалап алыш керек. Сиздин территориябы? Меники калтырабыз. Сиз жакшы бергенбиз. Себеби Кара жерге муну бүгүн отчет бересиз, муну тазалап, түшүндүңүзбү? Макул. Өздөрүнө бир сүрө айтып. Сиз макул эле дей берет экенсиз, кылбай жасабайт. Мына. Мына, көрдүңүзбү, мына? Мына. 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 Мына, үйгө чейин неме кылып. Линия застройки, көрдүңөрбү? Этакка чейин, до конца. Замир Акбаевич, на контроль возьмите. Мына, көрдүңүзбү, мына да чыккан, мына. Мына, карама, бактар эскилиги жерде уже карып калыптыр. Олар бүт мына бардак, эски. Сизди ушу эл укпайбы дейм да, Жаныбек. Же угабы? Угуп эле. Угуп эле атабы? Бирок сизди жамандашат да, начар иштейт деп. Бирок жакшы эле адамга окшоп көрүнөсүз. Белки Жылдызбек бир айдан бери чыкпайт. Ойлоп атат да, шеф унутуп калды депчи. Мындай ишке активныйраак катыш керек да. Бизде кыргыздар ушундай неме болуп калыптыр. 50гө 50 жасайлы десең деле, мэрия жасап берет, сен каяктагы анасын, ошо элди түшүнүк деген болбойт экен да буларды. Айтсаң, укпайт. Мага тиги министр чалды, жардамдап коюңуз депчи. Мэрия эмеге баары бир, буларгачы, Минтранска жасаса, өтүп кете берет, алардын полномочиясы жок да. Эгерде жылыш болбосо, кетип калышат экен. Мына, нарыкка өтөйүн, ар жагына. Мына, көрдүңүзбү? Мына 80 сантиметр. Мону алыш керек да, үйдүн сооруна чейинчи. Мына, көрдүңүзбү, мына забордун тротуар жок бул жерде, көрдүңүзбү? Вообще ноль тротуар. Я. Мына. Тетиги үйдүн сооруна чейин алыш керек да. Ачылабы экен? Мейли. Мына. Так, мына үйдүн бурчуна чейин караңыз. Ооба. Мына, үйдүн бурчуна чейин алгыла полностью. Ошо эмени, воротаны үйдүн бурчуна койсун, створго, макулбу? Могу жакта ошондой кылыш керек, мынакей, полностью. Мына, кара, тет үйдүн бурчуна чейин ала бериш керек. Мына, тезирээк кыймылдаш керек, тезирээк. Булар мусорун тигилер өздөрү алат. Бузуп алгыла, арзан берем дейт. Чекерек баскыла, балдар, чекерек, чекерек. Одан алыш керек, одан алыш керек. Булар тазалап, мусорлорун өздөрү алып чыгышат, барчы Минтранс. Көрдүңүзбү? Кете бир тетиякка чейин ачтырып көрүш керек да ушулардычы. Мына, үйдүн мына сооруна чейин көрдүңүзбү, мына? Мына. Мына эски линия застройки. Мына үй турат го, чоң үй. Ошонун аркасын неме турат го, стена. Ошого чейин ала бериш керек. Көрдүң, тетиги мына. Мына эски пристройкасы турат го, ошону бүт алып коюш керек да, заборду ошол жерден койсун. Түшүндүңүзбү? Мына красный турат. Олар полный алыш керек, көрдүңүзбү? Мына, көрдүңүзбү, мына өзү турат өзү, мына. Үйдүн створу, все, бүттү. Мына 1,20 наракты. Ана жерден бизде дагы бир эски мазар бар. Ооба. Срогу жеткен. Эмени. Көрдүңүзбү мына? Мына Линия застройки. Тетиги линия застройки. Мына биз ошондо эле кете бериш керек. Бул жолу заодно кеңейип калат. Зеленый зона, кара, зеленый зона почти жок. Азырчы лоток койсочу, лоток почти мояк келет мына. Мына. Ооба, лоток моякка чейин келет. Тротуар могул жерге жылса, зеленый зона жок болуп калат. Караш керек да сразу. Мына, кара, эчтеме жок мына, тротуар жок. Тет үйгө чейин алыш керек. Самирек баш, түшүндүңүз да? Үйдүн немеси менен мына 2 метр турбайбы? Ма туура эмес коюп коюптур 2 метр депчи. Ооба. Булар эми өзүнүн проектисине ылайыктап Ооба да. мындай запас менен айта беребиз. Ооба, тротуар керек, зеленый зона керек да. Өзүнө да парковка керек да. Ооба. Ооба. Мына. Үйдүн бурчу менен кетсин. Мынакей. Мына өзү мурда туура салынган буларчы бардыгы. Эме, Азамат Канович, көрдүңүзбү, мынакей? Ооба, 2,5 метр чыгып. Жок. Тетиги үйдү туура салынган өзүчү. По проект салган, булар бар пристройка. Ошо үйдүн бурчу менен. Макулбу? Моларда полный, э? Так, могу мазарбы? Толгон бул, а? Толуп, срогу да өткөн. Все, болду. Мындагы эметебиз. Нурбек Сүйүнбаевич. Мына мүрзөнү. Өтөлүп көрүп коелу. 30 жылдан өтүп кеткен бул жерден. Ай. А. А. Все, болду. Так. Нурбек Сүйүнбаевич, на контроль. Орозодон кийин сразу тазалайбыз, либо парк, либо эме. Мечит болсо, медресе курабы. Ооба. Ошондой өздөрү иштеп. Батыраак. Все, болду, бүттү мынакей. Даяр жасайбыз. Так, мону көрдүңөрбү? Мына үйдүн бурчунан көрдүңөрбү, до конца.